dünyada Peygamber aleyhissalatu vesselam kimde kim bir yetimdin başını sılasa, kimde kim bir yetimdin gözyaşını sürtse, başını sılasa, gözyaşını sürtse, al koldu tozoq otu karmabayt deydi. Al koldu tozoq otu karmabayt. Peygamber aleyhissalatu vesselam mına ушундай жетим болуп, жарым көңүл болуп калган кезде боруна баскан бул атам өтө кымбат болуп калат. Сизге жакшы жылуу сөзүн айткан, жылуу койнуна каткан адамды сиз унутпайсыз. Адам баласы эле эмес, башка бир жаныбар махлуктар дагы ал адамдан жакшылыкты көргөн сайын ал адамга кайрылат. Демек Абу Талиб Peygamber aleyhissalatu vesselam'a mına ушундай мээр көрсөткөн заттан айрылды. Расулла алейхиссалату вассалам махзун болду. Капа тартты. Ошол эле жылда кайгы артынан кайгы келип 3 айдан кийин Расулла алейхиссалату вассалам'а кыйын күндөрдө билектеш болгон, ойлоруна тилектеш болгон Хадиче небизде өтүп кетти. Бул жылды тарых барактары хузнул аам кайгы капа жылы деп белгиледи. Расулулла алейхиссалату вассаламдын маанайы сус тартты. Жаркыраган күндүн караңгылыгы, мына ушунчалык жарыктыгы муң баскан, санаа баскан, кайгы баскан көңүлүн жарытпай калды. Урматтуу бир тууганын жашоодо жакшылык менен жамандык жандап жүрөт. Кубаныч менен кайгы жандап жүрөт. Мына ушундай күндө жаныңызга кирген далда болгон бир адам сизге көңүл айтса, сиз кубанасыз, бир аз кайгыңызды унутасыз, бир аз жеңилдейсиз. Биздеги таазия көңүл айтуу дагы мына ушул. Кабыргасы кайышып турган кезде белиңди тике кармагын Алланын тагдыры деп таазия айтуудагы момун мусулманды бир аз демине дем күчүнө күч берип кайгыга баткан жерден сууруп чыгуунун бир диний көргөзмөсү, шарай бир жолу көргөзмөсү. Эми ошондой кезге эң жакын адамыңыз, сиз сыйлаган, урматтаган адам келип көңүл айтса, көңүлүңүз тоодой көтөрүлбөйбү? Ал адам ушунчалык сизге жүрөгүңүзгө дары боло турган сөздү айтса, Аллахка ыраазы болосуз. Аллахтын тагдыры экен дейсиз. Жүрөгүңүзгө малхам болот. Эми ошол зат сизге бир далда болуп көңүл айткан зат пайгамбар болсочу, анын даражасы, орду, макамы канчалар бийик. Эми ошол нерсени Алла Таала сизге айтып жатса, бул кандай сыймык? Урматтуу бир тууганым, Расулла алейхиссаламдын мына ушундай жарыбаш калбына, көкүрөгүнө, жүрөгүнө Алла Таала Юсуф алейхиссаламдын сүрөсүн назыл кылып, муңайган жүрөктөргө нур тартуулады. Юсуф алейхиссалату вассаламдын сүрөсүн окуп, Расулулланын жүздөрү нурлана баштады. Муңайган жүрөктөрүнө бир жылуулук, бир нур кире баштады. Мына ушун үчүн Пайгамбар алейхиссалату вассалам дүйнөдө кайсы бир момун мусулман капа тартса, кайгы тартса, ал Юсуф алейхиссаламдын сүрөсүн окусун дейт. Эч бир күмөн жок бир тууганым. Жүрөктүн шифасы көңүлдүн бир күндө чайыттай ачылышына себеп болгон бул Юсуф алейхиссаламдын сүрөсүнө те кыямат күнүнө чейин адам баласына, момун мусулмандарга Аллах Таала мына ушундай бир көңүл жубатар, руханий бир азык боло турган, бир дем күч бере турган сүрө кылды. Ар бир нафстар бул сүрөнү окуганда жайбаракат бейпил нафска айланат. Демек Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын мына ушундай кайгы жылдарында Аллах Таала мына ушул Макки сүрө, Меккеде назыл болгон Юсуф алейхиссалату вассаламдын сүрөсүн назыл кылуу менен
Расулланын көңүлүн жубатты. Өткөн жумадагы Юсуф алейхиссалату вассаламдын баяндары мына ушундай уланат. Бисмиллахир рахманир рахим. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين 17-ci ayet Yusuf suresi. Bir tuğandarına koşu verdi, birok alarga Yusuf aleyhisselam'ın atası. Saparga barajatkanda en akırkı Çekitti koyucu, bata berücü bul atene bulup. O Rusya'ya başka jaka getkende jüreğinizden bir nerseler döt körös dağı açu jaştı bir jutu umtunu alıp atanızdın batasını alıp apanızdın batasını alıp çıkas. Atası aytı bir tuğandarına koşu berip jatkanda Yusuf'tun menden alıs bolusu meni kapaklat dedi. 1400 yıl boldu bu sözdün aytkanına balkem aşık. Yusuf'tun menden alıs bolgondugu meni kapalandırat dedi. Kur'an aytıp jatat. La yahzunani. Meni kapaklat baldarım dedi. Oynogonu toogo tokoygo esalganı ketip atkandığında ushunday dedi. Bir tuğanın bugün biz kayaktarda jürobuz. 5 yılda, 10 yılda, 7 yılda apanız, atanız, apavız, atavız Ерте жумушка барып келгичеңиз сагынып калат. Жыл өтсө, мезгилдер өтсө сизди сагынбайт дейсизби? Аргасыздан кыйылып атып, талаалап жүргөндө кыйналбасын деп вакыт батасын бир. Демек ар бир баланын ата-энеден алыс болуусу ата-эненин жүрөгүн капалантырат. Байланышсаңыз жакшымын дейт. Кайраттуу болуп өктөм сүйлөйт. Бирок ал сизди сагынат. Ата-энелер айтат экен. Дартың болса айт балам. Кайра артка кайт балам. Кайт эми кайт. Мени дагы байлап койгон жок. Дартың болса айт балам деп мына бүгүнкү күндүн чындыгы. Юсуф алейхиссалату вассалам токойго барды. Мына ушул жерде шайтан алейхиллана аларды васваса кылдырды дагы. Алар машварага фикир алышты. Кандай кылсак экен? Алар айтты бир жолу кайра келгиз сапарга узаталы. Бирөөсү айтты жок деди. Кандай болгондо дагы биздин бир боорубуздун жарымы кудукка салып салалы дешти. Шайтан алейхилена аларга ушул ишти кооз көрсөттү дагы кичинекей Юсуфту кудукка салып ташташты. Урматтуу момун мусулман бир тууганы бул Юсуф ким деп периштедей бала. Пайгамбар алейхиссалату вассалам Миражга көтөрүлгөндө Баарыбыз билебиз Юсуф алейхиссаламды көрдү. Аллах аалам 5-чи асманда Идрис алейхиссаламдан кийин көрдү. Кандай болгон учурда дагы Мираж окуясында Юсуф алейхиссаламды көрдү дагы Расулулла алейхиссалату вассалам хадиси мубаракторунда айтып Аллаху субханаху ва тааля шатрал жамал кооздуктун сулуулуктун жамаалаттын жарымыны Юсуфка бериптир деп айтты. Бул Мираж окуясынан кийин Расулланын сөзү. Демек урматтуу бир тууганым дүйнөдө канча сулуулук болсо, кооздук болсо, анын тең жарымы Юсуф алейхиссаламга берилди. Калган сулуулук тоо ташта, аккан сууда, жааган жамгыр карда, өсүп жаткан бак даракта, аял затына, эркек затына, өсүп жаткан жан дүйнө дарактарда жан жаныбарлардын баарына жарымы таратылды дейт. Анын жарымы Юсуф алейхиссаламды дейт. Юсуф алейхиссалам бир дубалдын жанына барганда анын акси, анын бир чагылышы сүрөттө көрүнө турган нурлуу кооз эле дейт. Анын чагылышы дубалда көрүнөт эле нур өзүнө кайтат эле деп айтылат. Мына ушундай кооздук ээси Юсуф алейхиссалату вассалам. Мына ушундай баланы кудукка ташташты. Алар кайра келгенде Куран мына ушундай айтат.
وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَا كُنَّ صَادِقِينَ Ey Atekevay, biz eger çın açsak dağı, sen bizge işenbeysin deşip durup, özlerindeki jalgandıktın bir uçunu çıkarıp jatat. وَلَا كُنَّ Sen bizde, bizge işenbeysin eger biz çındıkta aytıp jatsak dağı deşti. Ayatın ulandısında وَجَاءُ عَلَى قَمِيسِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ قَالَ بَلْ سَوَّلَتْ لَكُمْ أَنْفُسَكُمْ أَمْرًا فَصَبْرٌ جَمِيلٌ وَاللّٰهُ الْمُسْتَعَانُ عَلَى مَا تَصِفُونَ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ Alar jalgan Yusuf'tun köynögün çeçişti dagı jalgan kandı ka köynögün boyup alar atasını alıp gelişti. Yusuf aleyhisselam al ata seze cürögün. Birok Yusuf aleyhisselatü vesselam etti. Bel sevvelet lekum enfusekum. Silerdin nafsiner bir işti koz görsettü dağı siler münavşun da işke bardınlar. Fasabırın cemil. Münavşul vakitte oy menin şunda ele emne boldu dep kök sütüm gökkü ak sütüm hakka devedi dağı fasabırın cemil dedi. Bu yerde bir mumun musulman için ülgü var. Fasa burun cemil. Ar kanday bir aval bol bolsun. Mumun musulmandan ayta turgan sözü Allah'tın takdirine razı bolu. Fasa burun cemil. Emi öte kol sabır kılığı var. Oynuğunu getip kayra gelginçe sağınıp kalgan ateni emi fasa burun cemil. Koz bir sabırdan başka arga yok. Vallahul musta'an. Allah Teala bu işte yardımcı. Allah Teala yardımcı. Bu her bir mümin Müslümanga mına uşunday bir başına bir kaygı düşkende bir musibet gelgende, yol kırsığı, je perzet menen bir balelengende, je başka bir sınav gelgende aytıla turgan söz. Mına uşul sözdün berekesinin Allahu Subhanahu ve Teala kuduktun tüpkürüne karanglıkka şumku barajatkan Yusuf aleyhissalatu vesselam'dı arkanda saktap koydu. Uşul söz tuğandarım. Uşunda aytılınat. Bul ötü sadmatul uladet birinci kavarukkan. Tünde telefonunuzga jırındadı. Bilesiz tünde beymalda jakşı kavar emes. Ukkanda al adamdağı kıynalı emes. Balkim fasabrun cemil Allahul musta'anu ma tasifun ala ma tasifun. Allah Teala sabır versin degen söz. Mına uşul sözdün bereketinden Yusuf aleyhissalatu vesselam kudukta saktalınıp kalındı. Berişte dey bala. Jol tartuvçu kerbenler geldi dedi ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ca'at sayyaratu fa arsalu varidahum fa adla dalwa qala ya bushra hada gulam ve asarruhu bidaaten vallahu alimun bima ya'malun. Emi oşol gezde kuduktun canına bir kerben öttü dağı kerbendin başçısı aittı. Kerbendi uşul cerge kondurgula çöktürgülü yol azabı bizi çarçattı es alalı dedi. Cana kerbendin içinde cürgön bir yoldu cakşına bilgen adamga aylananı karaklaçı bir kuduk bolsa ce bir su bolsa su tap gelgül edip kerbendi toktotup, kerbendi çöktürdü. Su izdeyici adam bardağı kuduktu taptı. Yolda susa bargan yolcular tezlik menen götürülgende çelektin betinde suğa kalkıp cılmaygan havalda Yusuf aleyhisselam çıktı. Suunu gütüp durgan balanı görgündeki sözü emne boldu. Buşra dedi. Uşunçalık tankalı menen kandayca bul. Bul kuşka var. Bul haza gulamun bul uşunda bir köz joosunu algan jaş balakay gulam jaş balakay bul oşontu alışık beldi dagı anı tamaktandırıp alacak bulacağın jakşına karadı dagı jakşına kılıp kerbendin en jakşı yerine katıp koygula dedi en jakşı işeniştüğü yerge ziyan jetpegen yerge katıp koygula dedi. Allah'u subhanahu ve teala mına uşunday avalda Yusuf aleyhissalatu vesselam'dı saktap koydu. Cana kerben
Бүгүн Египет деп аталган Мисир жерине жергесине келип конду. Өтө чоң кербен соода борбору бар эле, ошол жерге түшүп, соода сатыктарын кылып, дүйнөнү дүңгүрөтүп, кыяматка чейин тилдерде дастан болгон Юсуф алейхиссалату вассаламды урматтуу бир тууганым кербенде келип туруп, эң арзыбаган пулга саткандыгын айтылынат. Куран аяттары. بسم الله الرحمن الرحيم وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين алар келди дагы абайлап жүк матасын саткандан кийин баланы көрсөтүшүп ошончалык базары тез болду келечектеги пайгамбар 7 жыл жер жүзүнө ачкачылык келгенде Адам баласыны ошол ачкачылыктан куткарып алып чыгып кетүүчү Юсуф алейхиссаламды бидарахим, бидирхамин арзыбаган бир акчаларга сатып жиберишти дагы чөнтөктөрүн камп айтып алар кетишти. Аны эми сатып алган ким эле? Ва кала аллази иштарааху мин мисра ли имраатихи акрими масваху аса ан янфа'на واتخذه ولدا وكذلك مكننا ليوسف في الارض аят мына ушундай айтат. Юсуф алейхиссалату вассалам арзыбаган бир тыйындарга, дирхамдарга сатылды дагы, бирок аны сатып алган Мисирдин падышасы ушундай бир кудуктан чыгып жолго келип Мисирдин падышасынын ак сарайына жол ачылды. Туура кан сарайга барды дагы падыша сатып алып аялын эмне деди? Фа ахсана масваху. Бул баланын турар жайын өтө жакшы кылгын. Бунда бир декени мен көрүп жатам. Бул балада биздин элге, үй бүлөгө пайдасы тийсе, аны жакшы карагын деп падышалыктын сарайынан эң жакшы орунга Аллах Таала сактады. Аяттардын уландысында биз Юсуф алейхиссалату вассаламды мына ушундай Аллахтын рахматы менен курчадык. Аллахтын рахматы менен ороп курчадык. Валину аллимаху мин тавилил ахадис. Келечекте боло турган иштердин, түштөрдүн тавил илимини бердик дейт. Дүйнөдө бүгүн жоромолдогон көз ачык болгондор аябай көп. Бирок бул илим Юсуф алейхиссаламга берилгендиги айтылат. Юсуф алейхиссалату вассалам элдин башына ачарчылык, каатчылык асмандан тып этип жамгыр түшпөй калган жылдарда элин жана айланасындагы элдерди бул каатчылыктан алып кетүүнүн башаратын айтып мына ушундай бир керемет бир жасаган иштеринде бир берекеттер бар экендигини даңазалай турган бир абалдарды Аллаху субханаху ва тааля Юсуф алейхиссалату вассаламга билдирди. Иншааллах Юсуф алейхиссалату вассалам Мисир падышалыгынын сарайына келди. Кийинки баяндарыбызда Юсуф алейхиссалату вассалам кайрадан бир мусибаттар болуп камалып калуусу ал жерде жылдар бою калып кетүүсү 10 жылдарда эмне үчүн калып кеткендиги жана ал жерден зындандан кандай себептерден чыккандыгы иншаалла кийинки жума баяндарыбызда. Себеби убактыбыз болуп калды. Анан бир кайрылуулар бар экен. Ошолорду жеткирип койсок. Бисмиллахир рахманир рахим дейт. Урматтуу дамыла дейт. Жамааттан дуа алып берсеңиз атам больницада жатат, тезирээк сакайып кетсин дейт. Уулу Мирлан дейт. Иншаалла дуа кылабыз. Аллах шифа берсин дейт. Ассалому алейкум дамылла дейт. Мени достум дейт. Инсульт болуп больницада ооруп жатат. Жамааттан дуа алып бериңиз дейт. Досунун акысына дуа сурайт дейт. Анан бир фикхи масал экен. Дамылла, мен өз аялыма мага арамсың деп талак айтпай койсом бул кандай
талак түшөбү түшпөйбү дейт. Бир катар суроолорду окугандан кийин жооп беребиз. Ассалому алейкум дамыла дейт. Жамааттан дуа алып бериң, бүгүн саат 3:00 сотум болот. Аллах Таала жардам берип акталып чыгайын дейт, рахмат дейт. Иншаалла дуа кылабыз. Ассалому алейкум, урматтуу дамыла дейт. Кызым 3 күндөн бери өтө катуу абалда реанимацияда дейт. Уксуз ичип алган дейт. Келин болуп түшкөн жеринде үй бүлөлүк келишпестиктен ушундай абалда дейт. Ушул абалга жеткиндерди Кудайга койдум дейт. Алла шифа берсин. Урматтуу жамаат, элде, журтта мына ушундай ар кандай бир окуялар болот. Бул кыздын атасы келди. Бул кыздын атасы келип областтык ооруканада жатат дейт. 3 күндөн бери ушундай эме болуп калган. Жарашам деп келсе үйүнө киргизбей, таң атканда ушунтуунан ажырашканын айтканда подвалда жаткандыгын айтат. Анан бир кызы атасынын үйүндө, бир кызы бул жакта экен, кызына сүйлөтүп, апа келиңиз деп келгенден кийин жөнөтпөй, муунту мына ушундай иш кылып, анан ушул жолго барган дейт. Биздин эч доосу жок, Кудайым Таалага койдук дейт. Ушул жасалма дем алдыруу менен гана жашап жатат дейт. Анан мына бул талак маселеси боюнча. Талак маселеси боюнча урматтуу бир тууганым, бул талактын өтө түрлөрү көп. Талакы байин, талакы ражаи. Бул арам кылдым десе арам болот. Байин талак ниети суралат. Ниетинде бир талак болсо бир талак, үч талак болсо үч талак түшөт. Жо дамыла, мен айтпадым десе деле анга байин бир талак болот. Ошон үчүн бир келген өмүрдү аздектеп, мына үстүбүздө көрүп турган көк асманды көрүү канимет. Бул абадан дем алуу канимет. Ким жанынан тоюптур? Аллах Таала берген аманат өмүрдү аманат сүрүп, кээбир нафсаны бир кызыкчылыктарды биз көп жакшы нерселерден өйдө койбойлу. Не деген өмүр? 27 жашар кыз 2 баласы менен. Врачтар ачык айтты дейт, болбойт дейт, бирок үмүтүбүз бар дейт дамыла дейт. Аллах Таала тавфик берсин. Ар бир момун мусулмандын башындагы караандай кайгыны көтөрсүн. Башына жаап келе жаткан балени Алла өзү көтөрсүн иншаалла. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك آمين يا رب العالمين الله تعالى ушундай улуу жуманын дуалар кабыл болуучу көз ирмемдерин буйруп насип кылып кыблага жүздөндүргөнүңө кыблага карап дуа кылганыбызга шүгүрлөр болсун Аллахым жогоруда жакшы бир тилектер менен жамаатка кайрылган, башында бир иши бар, ооруканада бейтабы бар, жалпы момун мусулмандарга өз даргоюңдан шифаи таамма берген. Аллахым башындагы караандай афат балени өзүң көтөргүн, өзүң рахматың менен курчагын. Тынчылык, аманчылык, шакинат, файзу баракат берген я Раббал Аламин. Аллах Таала ушул жакшылыктарыбызды жүрөккө азык болуучу, көөдөнгө бир иман нурларын уялатуучу маселе баяндарыбызды жалпы калайык калкка жеткирип, кызмат кылып келе жаткан Ош Бирим жамаатына, ага баш каш болгон ага инилерибизден Аллахым өзүң разы болгун. Иштеринде, кесиптеринде берекеттер бергин. Аллахума инна насалукал худа ваттука вал ифафа вал гына. Аллахума ихфазна я фаяд من جميع البلايا والأمراض يا أرحم الراحمين الله أكبر طالع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت
تشرفت المدينة مرحبا يا خير الداع مرحبا يا خير الداع Birikeli Mekke şarınan yol karıtıp sen geldin Kütü barı süyüp abıdan gül özünsün kencirdin Kımbat cansın düğüne barınan paygambarı elderdin Dua kılıp korkup kaygıdan momundarga dem bergin momundarga dem bergin